Салам, достор! Бул Гуммак kg деген жер семирткич, жидкий азот деген ушул. Бул сууга кошуп эгиндерге чачсак болот. Бул 100 граммы 5 литр сууга болот. Биз мына жарым литр жидкий азот алдык, Гуммат kg. Муну, жарым литрди 25 литрге кошуп, бедеге чачып жатабыз. Бул негизинен картошка, пияз, ошондой эгиндерге чачсак болот. Жалбырагынан удобрение алып, жакшы түшүм берет экен. Биз дагы биринчи жолу чачып жатабыз. Түшүмүн эми күздө көрөбүз.